14'ü de arağın tırat. Hazır ki 14'ün etajı arağın tırat. 12'ün etajı kulap düştü. 14'ü 13'ü arağın tırat mına. Emnege sızma poiz bekitpey tır öyle. Kurup getip aratça. Değiştigi bekitpey tır öyle. Üydün için koy gülü hazır ki. Hakim yaptı mıyırdan dağ ile gelerek koşun da. Geçti, geçtim gelerek. Bu ayaktan et et alama. Salam da tırat. Ağabey lan, bu kov. Girip, karsan girip, gir mına. Mına. Uşundan ya, apanı arağın alıp çıktık mına. Balası götürüp çıktı. Dağı jakşı tiyaktan eşik açılıp getip, terezesi o şakşaka barıp kalıptırdı. Kişineke balası menin. Mına bu kızı kıp yaktan basıp kalıptır. Mahtın avala sağırsa. Oşu arrağı oğlu. Bir yaktı bu, açıp görsetsin az, bir yaktı kınca kıpırı. Mına em karasalar mı o yerden, tigine. Salamda kirpişleri turat degen azır oşolor demine alışpayt kelipçi. Mına kem onu da tarttıram bana. Mına kem. Kirpişleri turat degen alışpayı ertelekçi. O mına iki komnat. İki şunda iki batırga çuvat degen. Azır. Мына эмче эртең мен келип тазалайбыз деген, тазалай элек, эмне чеч. Тазаланбай жатат мына. Любой вакытта любой баланын башына түшөт да, любой. Мына азырчы. Азыр башына түшүп кетиши мүмкүн мына. Вот, кстати. Курган үйүн карасаңар, метрин карабайсыңар, метринчи. Но объектини ДСП Коргонбек уулу башкарат да, депутат жогорку кеңеште. Анан ошону айткандан кийин резко биз акт обследовать этип бергиле десек, алар составлять этпей койду. Бирок келип кетишти. Келип кетишти бирок. Мына бул кызды басып калган. Бас жабылган кызды. Жөн Абдылдаева Нуркыз Саматовна. Үйүм потолок түштү. Сиз ошол үйдө жашайсыз, э? Оо, ошол үйдө жашайм. Потолоктон түштү. Кулап түштүм. Сиз эмне жакпыз? Мен башман, рентгенден өтүш керек бүгүн. Ошо больницага барып рентгенден өткүлө деди. Маңдайымда да сосеттер бабушкасы менен небереси турат. Алар да алар кандан да катуу болду. Менин крышам учуп кетти вообще. Крышамда эчтеке жок уже. Жашай турган жерим жок. Жүрөм түндөн бери маякта самсалап. Жашай турган жери жок. Жок, мен бара турган эч жерим жок. Кака барышты билбейм. Түндө канча болду эле? 2 саат 3'tө болгон. Кирпичтери түшүп, биздин үйүбүз жабыркаган, крышабыз жабыркап, башыбызга кулаган адамдардын эми компаниянын эч кимиси келген жок. Ден соолугу сурап койгон киши жок, баары эле. Биз кимбиз? Биз байкуш адамдарбыз да, карапайым адамдарбыз да. Түнү саат 3'tө примерно бомба менен эле соккондой болуп баарыбыз чочуп турдук. Карасак үстүнкү этаждын эмеси үстүнөн муну стройканын объекттин эмеси кирпичтери шамалга эле учуп түштү. Бул кандай? Анан кийин ошондон кийин эмени чакырдык МЧСти. МЧСти чакырып эме кылсак, давай акт составлять этип бергиле бизге десек, болбошту. Эмне алар кимден коркушат билбейм. Ошо боюнча жакшы органдар иштебейт экен эл үчүн. Ошон үчүн эч ким келбейт. Дагы ким билет ошо? Кимдин компаниясы болот му? Эме? Коргонбек уулу бар го баягы депутат эмеде жогорку кеңеште. Ошол азыр ата журтта. Ата журтта ал ошону айткандан кийин баары карабай коюп атат эми органдагылар биздин элдин талабын талашкан эме чече турган органдар. Ошонун атын айткандан эле бөрүлөрдөн эме жаныбарлар корккондой коркуп атышат. Так маалыматты билесизби бул строительный компания кимдики ошондо? Мен ойлогонум Жусуп жана ким фамилиясын билбейтинби ошо дейт. Так маалымат ошол Восток КЖ деп турбай. Азыр мына Багыш деген иниси келип жүрөт, мына атасынын баласынын депчи. Анан так точносун билбейбиз да. Мына бияктыкы эменин баары. Так маалымат ошодо Жусуп бирдеме деп атат анан билбейм. Жусуп Карганбек улу. Ошо жогорку кеңештин ошол деп атышат. Келчи элебиз бул жерге? Мен бир жолу көрдүм. Бир жолу көргөм да ушундай ызы чуу болуп
Мо кирпич эмнелер, мо ин мо туалет ураганда бир жолу көргөм. Ошондо келген. Андан депутаттыкка коюп келелек да, ошо келбей жүрөт.